Жок дегенде айылдык мекемеде практикада жүрүп келиш керек. Түшпөйт. Баардыгы бизде мыйзам А чегинде. может, лучше будет вовсе теперь. Эй, досай, кел, мага салып койчу дөңгөлөктү. Мен эмне, дөңгөлөк салгыч бала көрүнүп атамбы? Мен деген мэриядан келдим. Ты красиво. Шашпай эле эс алып болуп кетесиң да, э? Эс албай эле кетем. 2 күн убакыт бериңизчи, өкмөтүңөргө барып кол койдуруп эле чыгып кетем. Бүгүндөн баштап эртең менен келесиң, кечинде кетесиң. Бензин куюп, машинени айдап келчи, бар. Бозоруп кийип жаман сен эмне градус ашып койчу. Уруксатпы? Жок. Дароо кол коюп бере сала тургандай иш план керек болобу? Уруксатпы? Али өкмөтүңөр болбойт, алмаштыргыла. Ошол кантип эл башкарып жүрөт? Don't you want me like I want you? Собранияга сен де катышып. Эмне деп сүйлөйм? Аяка кирип унтукпай отура бер. Иштерди кылып атабыз: мектеп салынган атат, мечиттер, казино. Ой. Айтпадымбы силерге? Кечиресиз. Саламатсызбы. Это любовь, это любовь. Байкабай калдым. Самообман. Бул менин эң жакшы көргөн китебим. Аны дайыма жаныма салып жүрчүмүн. Өзүңүз жакшы көргөн китепти мага белек кылып салганыңыз туура элеби? Мен да бир өзгөчө розам болсо дейм. Это любовь, самообман. И до утра я буду пьян. Виски, наркоз и в облака. Ты не моя. Эй, сен бизге аралашпайчы, өз оокатыңды кылчы, макулбу? Это любовь. Кимдин баласы экенин билесиңби? Мындайлар сени бат эле жок кылып коет. Мага баары бир. Сен аркан өргөнчөчү, баллонду мен чекчейтип ойноп коеюн. Бул аркан өргөн жок, бул стяжка койду.